Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу ютуб көрүүчүлөр. Биз азыркы учурда мына Бишкек шаарындагы, тактап айтканда, Кудайберген автозапчасты жүрөбүз. Тактап айтканда, геология деп коет. Ошо геология базарында жүрөбүз. Мына бүт бэушный машиналарды, запчастарын баарыны сиздерге тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Бул видеодо мен сиздерге эмнени айткым келди: ошо сиздер кайсы машинаны, кайсы запчастын издеп жүргөн болсоңуздар, ушул видеонун астына калтырсаңыздар болот. Мен каждый видеодо сиздерге ошо сиздер айткан машинанын запчасттарыны, канча турат, баалары канча, кайсы машинага запчасттарды кайсы жерден издесе болот, ошол тууралуу мен сиздерге кыскача видеону чыгарып берем. Андыктан сиздер каналга жазылып, биздин видеого лайкты басып, ошо эмелерди көрсөтүп, жакшы комментарий калтырып, кайсы машинага запчасть керек болсо, ошол запчасттын аты жөнүн толугу менен жазып калтырып берсеңиздер, мен ошол комментарийиңиздер аркылуу сиздерге маалыматты жеткирип турганга аракет кылам. Мисалы, сиздерге кайсы машина керек болсо, ошол машинанын аты жөнүн толугу менен жазып, комментарий калтырып, толугу менен калтырып койсоңуздар, мисалы, Спринтер болсо, Спринтердин кандай запчасты керек болсо, мына ошол Спринтердин сиздерге кайсы жери керек болсо, ошону толугу менен комментарий калтырсаңыздар. Себеби туура эмес болуп калса, мен башкача маалымат берип коюшум мүмкүн сиздерге. Ошондуктан толугу менен жазып калтырыңыздар, мен ошол тууралуу сиздерге баарын көрсөтүп берем. Бүгүнкү чыгарылышта жөн гана сиздерге ошол ушундай маалыматты жеткирем деген максатта эле видеону тартып атам. Буюрса, бүгүндөн баштап сиздер комментарий калтырсаңыздар, ошол комментарий боюнча сиздерге маалыматты жеткиргенге аракет кылам.